Жолдош Кыргыз Республикасынын Ички иштер министринин орун басары. Иш чаранын башталышындагы аскердик саламдашуу. Алмасыңар жолдоштор. Андан ары күжүрмөн курамдын даярдыгы текшерилди. Камчыбек Ташиев патрулдук милиция кызматкерлерине эл оозуна айтылып жүргөн шакалы сөздөрдү да эскертти. Бийликтин жүзү милициянын жүзүндө экенин айтып, пара албай таза иштөөгө чакырды. 5-10 тыйын үчүн эч качан өзүңөрдүн баркыңарды, жүзүңөрдү жерге урбагыла. Уюшкан кылмыштуулукту түп тамырынан жок кылуу милициянын колунда. Күч түзүмдөрү мындан ары да кылмышкерлерге карата мамилени катаалдатууга тийиш экени белгиленди. Кылмышкерлерге карата болгон бүгүнкү күндөгү мамилени мындан ары да күчөтүшүбүз керек. Мамлекеттик деңгээлдеги иш-чараларды өткөрүүдө меймандарды коштоп жүрүүгө ылайыкталган мотокүзөт. Кайгыл кызматтын унаалар менен катар кавалериялык түзүмү да саптыкарууда. Мындан сырткары ИИМдин брондолгон техникасы өзгөчө көңүлдү бурду. Эми элдин алтын, баалуу кагаздар сыяктуу мүлкүн ташууда коопсуз шарт бар. Мурда алтындарды ташыганда жөн эле машинелер менен ар жак бажага ташып жүргөн да, өтө кооптуу болду. Бүгүнкү күндө уже коопсуз. Милиция күнү мыйзам менен тартипти коргогон, жарандарды кылмыштуу кол салуулардан сактаган кайратман жана эр жүрөк кызматкерлердин баа баркын ашырып урматтоочу күн экени белгиленди. Милиция аткара турган милдеттер өзгөчө экендиги айныгыз. Жарандардын коопсуздугу гана эмес, Кыргызстаныбыздын мамлекеттик түзүлүшү, экономикалык туруктуулугу, укук негиздеринин бекемдиги силердин иш аракеттерге түздөн түз көз каранды экендигин талассыз. Милиция жарандардын укуктары менен мыйзамдуу кызыкчылыктарын, коомдук тартип менен коопсуздукту коргоого жана кылмыштуулук менен күрөшүүгө өз өмүрүн арнаган. Милицияда иштөө татаал, кооптуу, ошол эле учурда сыймыктуу иш. Жарандардын өмүрү, коопсуздугу милициянын ыкчам иш аракетине, кесипкөйлүгүнө байланыштуу. Ата журтубуздун, элибиздин тынччылыгын сактоо ар бир адамга бериле берген бериле бербейт. Ошондой жогору жүрктү алып аркалаш, чоң сыймыктануу менен патриоттук сезим менен кылууга ардайым даярбыз. Бүгүнкү күндө замандын талабына жараша коомдук тартипти сактап, жарандардын тынч жашоосун камсыздап, ички иштер органдарынын дарыметин эл аралык деңгээлге көтөрүүгө аракеттер көрүлүп жатканы белгиленди. Сайфуддин Мурзаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.